көтөрүлүш а деп чыккан күнү кечинде оез иванов сазановка кыштагынын күзөтчүсү зенинден айрым интеллигенттерден кыргыздар григорьевка кыштагына кол салып талап тонау алып өрттөп жиберишкени анда жашоочулардын бир тобу сазановкага качып келишкени жөнүндө капилеттен билдирип куралдуу жардам сураган телеграмма алды ошол эле түнү иванов аларга корнет покровский башчылык кылган жыйырма төмөнкү чендүүлөрдү такоолго жиберип бул жөнүндө телеграф боюнча да кабарлады муну менен бирге ал уезддик башкарманын чабарманын верный шаарындагы губернаторго жогорку телеграмманын мазмунун кабарлаш үчүн чаптырды Ертең менен қырғыздар прижевалск менен сазановканы байланыштырып тұрған телеграфты да бұзып ташташты ошол эле замат оез корнетке көмөктөшүүгө дағы 8 төмөнкү чендүүлөрдү бир жашык ок менен жиберди бирок алар сазановкага өтө алышпай преображенская қыштағында қалуға мажбур болушту Мұнуққан соң ойоз өзүнө көптөн бери ак кызмат кылып келаткан калпакты жардам суратып Қарқыра жайлоосунда жүргөн рот мистер кравченкого чаптырды бу жолу пакет кравченконун колуна тийди түшкө жақын ойозғо айыл чарба мектебинин башчысы псалмопевсев зайыбы жана гимназиянын шакирти абрамова менен келишип балдарды каникулда алматыга қачан, жана кантип жөнөтөбүз деп сурашты көл боюнда көтөрүлүш башталганына байланыштуу балдарды жөнөтүү жөнүндө сөз болушу да мүмкүн эмес андан көрө үй бүлөңүздү балдарды мугалимдерди бүт алып быякка көчүп келиңиз деди оез певсев бул кеңешке ынанбай кайтып кетти бирок эртесинде мектепти кайтарууга куралдуу аскер сурап эки шакиртин жиберди аскер жок андан көрө тезирээк көчүп келсин деп кайталады оез бешимченде кайдандыр бир жерден мылтыктын үнү чыкты муну уккандардын баары кыргыздар кол салып базардагыларды союп атышат деп кыйкырып ызы чуу түшүп калышты көпөстөр дүкөндөрүн жаап өздөрү кайдадыр жетип жоголушту оез базарга чалгынчыларды жиберип мунун баары жалган дүрбөлөң экенин билди чаң тополоңдон кийин ошо күнү базарда жүргөн жайнаган кыргыздардын баары заматта туш тушка качып жок болуп кетишти кечке жуук күрмөнтүү болушунан кайтып келген көпөс ибрагимов оездун үйүнө үрпөйүп кирип барып жакынсынып жүргөн улугуна төмөнкүлөрдү билдирди шаты ашуусунан түшүп келетқанда, аны бир топ кыргыздар тегеректеп алышып бишкек уездиндеги сарбагыштардын көлдөгү бугуларга жазган катын көрсөтүшүптүр анда биз бишкекти алдык токмокту өрттөп жер жүзүнөн жексен кылдык силер да караколдун ташын талкан кылгыла орустун төрөлөрү менен байларын аеосуз кырып жоготкула анан шабдан уулу мөкүштүн туусун тигип топ кылып кеңешебиз деген сөздөр жазылыптыр Мұны ұққан соң оездун жүрегіні чындап коркунуч уялай баштады Қаттағы сөздердің чын же жалғанын білуге телеграф иштебейт чабарман жіберуге да мүмкін емес. верный шаарына кеткен чабармандан дарек жоқ. козголоңчулар түнкі саат екіде түрмеге қол салышат екен деген имиш тарқады. күзетшілердің баары таң атқанша чырым етпей шығышты бирок бу да ырасталған жоқ үчүнчү күнү эртең менен кытайдан апийим сатып алыш үчүн келген дунгандар жергиликтүү оруска караштуу дунгандарды өлтүрүп атыптыр деген кабар келди бирок бир нече мүнөттөн кийин кайра жок өзүбүздүн эле дунгандар кыргызга кошулуп көтөрүлүшкө чыгып качкын орустарды өлтүрүп атышыптыр деп сүйлөй башташты бул жаман кабар шаарга чукулураак жайгашкан иваницкое жана высокая кыштактарынан качып келишкендер тарабынан тез эле ырасталды алардын арасында соосунан жарадары көп болуп чыкты кай бир арабалар килкилдеп уюган канга толуп кеткен экен баары эле онтоп кыйкырып боздоп ыйлап атышты соолору чогулган көпчүлүккө врач левин өлтүрүлдү баланча мугалим түкүнчө үй бүлө толугу менен кырылды дунгандар барып турган жырткыч экен эмчектеги балдарды да аяшкан жок апийин менен соода кылган чоң байлардын зөөкүр жигиттери бир нече бойго жетип калган кыздарды кармап алышып жабыла эки буттан алып эки жакка тартып тең экиге бөлүп кетишти деп ыйлап айтып берип атышты мунун баарын угуп жарадарларды өз көзү менен көргөн топурап жайнаган көпчүлүктүн каары кайнап жаалы бетине чыгып көзүнө көрүнгөн дунган болобу өзбек болобу башка туземдер болобу күнөөсү барбы жокпу ага карабай мусулман аттуунун баарын кууп кармап алышып колуна эмне тийсе ошону менен уруп согуп өлтүрө башташты солдаттар колго түшүрүп айдап келгендердин баарын ойоз түрмөгө камап коюуга жиберип атты бул алардын өмүрүн сактап калуунун жападан жалгыз жолу эле бирок топураган көпчүлүк туткундарды түрмөгө жеткирбей эле жолдон солдаттардан тартып кетишип ошол замат тындым кылып атышты атүгүл далай туткундарды оезго жеткирбей утурлай тосуп алышып да жайлап ийишти Бұға қаршы күрөшүү үшін, біріншіден, салдаттарын саны азды қылды, екіншіден, салдаттар өздері да жапа шегіп, қордық көрген жергілікті қалттың өкілдері болғындықтан, көпчіліктің законсыз, райымсыз сотына чындап қаршы тұруға ниеттенишкен жоқ ошондуктан ояз өзүнө мурда ак кызмат кылган жан тартып жакын көргөн өз тилмечи төлөнбай дүйсөбай уулу дунган көпөз марафу жасоол башчысы калпак татар көпөз ибрагимов өңдөнгөн адамдарды өлүмдөн сактап калыш үчүн убактылуу түрмөгө отургузуп коюуга мажбур болду эл арасы бака шака У Чу ар ким эле өзү көргөн кандайдыр бир жүрөк титиреткен коркунучтуу окуяны же кулагы чалган имиштерди айтып атты айтор баары чогулуп келип көтөрүлүштүн өртү улам күчөп алоолонуп бизди курчап тынымсыз жакындап келатат бүттү эми өлдүк баш калкалар баанек жок деген маанидеги кебеле. эле эртең мененки саат тогузда шаардын чиркөөсүнүн коңгуроосу кагыла баштады бардыгы жөөлөшүп түртүшүп чиркөөнү көздөй жүгүрүштү чиркөөнүн тосмосунун ары жагында калың топту бет алып турушкан чиновниктердин улам бири чогулгандарга кайрылып сөз сүйлөп калкты кайраттуулукка биримдикке эр жүрөктүүлүккө чакырып атышты бирок өздөрүнүн үнүнөн андай сапаттар байкалбай тескерисинче калтаарып алапайын таппай калышканы билинип турду саат онго жакындаганда иванов келип чиновниктер менен жарым мүнөтчө шыбырашып алган соң калың элге адаттан тышкары толкунданган кайраттуу үн менен угуп тургандардын баарына түшүнүктүү сөз менен кайрылды баарынан мурда ынтымактуулукка убакытты бошко кетирбей курулай сөздөн конкрет ишке өтүүгө чакырды анын пикири боюнча көтөрүлүшчүлөрдүн саны аруун болгон менен куралы айрыкча уюмдашканы начар ошондуктан шаар үчүн анча коркунуч туудура алышпайт кыргыз деген атчан болсо кыйын шамдагай ал эми жөө калса эч нерсеге жарабайт ошон үчүн шаардын көчөлөрүнө тосмолор куруш керек аларды атчан кире албай турган абалда калтырыш керек жолдорго аң казып бактарды кыйып үстүнө жыгып ал аз келсе зымдан тосмо тартыш керек албетте мынчалык аз аскер менен бүткүл шаарды коргой албайбыз ошондуктан баарыңар үйлөрүңөрдү убактылуу кулпулап коюп казармаларга көчүшүңөр керек бул убактылуу гана чара жакында бизге ферганадан да пишпектен да верныйдан да Қарқырадан да жардамга аскерлер келет баарынан алда каркырадан Мистер кравченконун отряды келет ошондо ар ким өз үйүнө кайра көчүп барат азырынча чогу туруп бир кишиде интимактуу каршылык көрсөтүүгө тийишпиз муну уккан соң элдин көңүлү тынчып кайраттанып дароо эле бөгөттөрдү курууга киришти түшкө чейин эле көчөлөрдүн көбү эки үч катардан тосмолонду көчөлөр менен бирге казарма аянтын да бекемдешти качкындар менен шаардыктардын арабаларын бири бирине жанаша чиркеп бак дарактардын баарын кыйып чоң айлана түрүндө жайгаштырышты оез өзү да кошо жүрүп көрсөтмө берип турду Шағардың гарнизонында бардығы 68 салдат қалған әлі. Аларда 42 барденке мылтық бар. Мыңдан тұшқары мергеншілерден чоғылтылған мылтықтардың саны 73 көз жетті. Уездік башқарманын складынан 13 барданке, 3 тапанча тауылды. Бұл құрал менен ойоз, запастағы атчандардың 3-тен 1-ін қылды. Қалғанын найза, айры, балталар менен құралдан өз көрсөтмөлөрү дурус аткарылганын көргөн соң оездун көңүлү тынчып эми анча мынча эс алыш үчүн үйүн көздөй жөнөдү жарым жолдон ага кытайдан келген бир топ дунгандарды айдап алган ыктыярдуу отрядтын башчыларынын бири жер ченегич техник иван алексеевич бацелуев жолукту да господин полковник бир азга аялдай туруңуз марьиинкадагы орустардын канын төгүп кыйнап кескилеп өлтүргөн жырткычтар мобулар Бұларды азыр эле даргасып же кутурган итчи атып ташташ керек деді. бир аз сабыр кыл дароо эле атып таштоого укугум жок азырынча түрмөгө камап кое тургула ананыраак тала талаа сотунда тагдырын чечебиз деді ойоз. кичине нарақ баса түшіп, отставкадагы генерал нарбутту жолуктурду да жарым сааттан кийин келіңіз. келиңиз туткундар маселесин чечелі,- деп өтінді. бирок ал күнү сот кылууга эси оогон төрөлөрдүн чамасы келбей кийинки күнгө калтырышты андан кийин да жаңы аскерлер бир топ кытайлык апийим алуучу кардарларды айдап келишти алар маринкага баратканда кармалышкан экен оез алардын чөнтөк коюндарын тинттирип бычактарын алып койгон соң өздөрүн бошотуп ак суу жолу менен кытай чек арасын көздөй кетүүгө руксат этти бирок тигилер моюн сунуп болгону менен чындыгында шаарды айланып өтүп кайрадан көтөрүлүш чыгарган маринканы карай баратканда дагы колго түшүп калышты бу жолу топураган көпчүлүк аларды аесуз кырып жоотууну талап кылса да оез болбой мурдагыларга кошуп каматып койду күндүзгү саат төрткө жакындаганда камактагылар полдун тактайларын сындырып жулуп алышып кай бирлери аны менен шыпты тешип кай бирлери терезелерди талкалап ыргып чыгышып бытырай чуркап маринканы көздөй качып жөнөштү кароолчулар жабыла ок чыгарышты жайнаган көпчүлүк качкындарды кууп жатып кармап алышып колдорунда эмне болсо ошону менен уруп согуп жанчып атышты жада калса аялдар менен өспүрүмдөр да жарадарлардын чоң курсактарын жара тартуудан тартынышкан жок болгону он беш жыйырма мүнөттүн ичинде алтымыш туткундун бири да аман калбады апийим акча дегенде жанын таштаган байлыкка тойбогон ач көздүктүн соңу ушинтип тамам болду он биринен он бешине чейин шаардын калкы мурда эч качан болуп көрбөгөн жүрөк титиреткен коркунучту чаң тополоң будуң чаң түшкөн дүрбөлөңдү кан кайнаткан толкундоолорду кала берсе ыркы келишпеген талаш тартышты да баштан өткөрдү он миңден ашуун аялдар менен балдардын арасында болгону алтымыш сегиз солдат миңге жақын эркектерден түзілген ыктыярдуу отряд бар эле бирок эркектердин көбү шаардын шағы сыртына чыгып күзөткө туруудан баш тартты ар түркүн себептер менен аскердик милдет өтөөгө жараксыз оорукчан болуп чыга келди 13 күнү эртең менен шаардын батыш жаққы четинде күзөттө турган иа поцелуев балыкчыдан кайыкка түшүп качып келишкен бир топ эркектерден брижевалскийден 12 ғана гана аралықтағы көлдің жегінде 200-ге жақын жақын ачка алсыраған аялдар менен балдар жардам күтүп отырышқанын біліп, ошол замат ойозға чаап барды Ойоз құралданған ыктыярдуу атыраттың қайтаруусу менен тезірек 15 арава араба деді. аттар бат эле табылды ұзатып аруға барууга киши бацелуев поцелуев аябай бушайман болды. эптеп септеп урушуп да жалынып жалбарып да жатып эки топтон турган кароол түздү эле экөө тең шаардын чегинен ары чыгууга батына албай кайрылып келишти экинчи жиберилген ыктыярдуулар кайрылып келген соң поцелуев оезго кайра барып каримовдун мейманканасында эс алып аткан овчиниковдун отрядынан бир нече солдат берүүсүн өтүндү бирок бул сунушка сот уруновский баш болгон шаардык бир топ интеллигенттер чечкиндүү каршы чыгышты алардын баарынын атүгүл ойоздың өзүнүн да медер тутуп таянганы эгер кокус қаптап каптап кирсе коргоп сактап калары жападан жалгыз ушул кайраттуу орыс қазақ овчинниковдун отряды эле ошентип эч коргоосуз көмөксүз айталада қалған калган аялдар менен балдар түн бойы убай чубай илкий жүрүп отурушуп таң агарганда араң шаарга жетип жыгылышты бул окуя барып турган адамкерчиликсиздиктин адилетсиздиктин жана чоңдордун жаны таттуулугунун ачык айкын көрүнүшү ансыз да каны кызыган абалда турган топураган көпчүлүктүн кыжырын ого бетер кайнатты алар ушунчалык азап тозоктун баарына ким күнөөлүү экенин издеп өздөрүнчө чуу көтөрүп талкуулай башташты ар түркүн имиштер ушактардын баары эми ачык айтылды булардын арасында кечээ күнү тон солдаттарын талаада қалған аялдар менен балдарга жиберүү же жибербөө жөнінде талашып кермур айтышып қалышқан сот уруновский менен техник поцелуев да болчу начальник биздин уезді алда качан эле дунгандарга миллион сомго сатып ийиптир Тоғызу күнү кәчінде өз колу менен 30 мылтык алып барып бериптир эртеси күнү өз эсебине он сом салыптыр деди бирөө жок дунгандарга эмес кыргыздарга сатыптыр деди экинчиси муну ким көрүптүр күбөңөр барбы деди поцелуев казыначы ждановдон барып сурачы өзү үй бүлөсү менен арабызда жүрсө кантип сатмак эле бизди сатса өз башы кошо кетпейби деди поцелуев талашкандар буга эмне жүйө айтарын билишпей көз ирмемге жымжырттык өкүм сүрүп калды поцелуев сен көп эле кыйынсына бербе Жер ченегенден башка эмнени билесиң деди уруновский ачууланып өңгөндү билбесен да сизге ошогон интеллигенттердин коркок жаны татты экенин жакшы билем жогол мындан акмак деп уруновский аны көкүрөккө катуу түртүп жиберди да анан делде түшкөн көпчүлүккө кайрылды мен уезди начальниги ивановдун сырын беш колумдай билем далай кыргыз дунгандардын арыздарын текшергем иванов барып турган паракор ал параны кыргыз байгазыдан да дунган марафудан да татар ибрагимовдон да поцелуев өңдөгөн кошоматчылардан да кызыл кулак өзбектен да алган өзү суу жүрөк коменданттыка жарабайт эгер муну түшүрүп ордуна башка кайраттуураак киши койбосок баарыбыз тең бөөдө кыргынга дуушар болобуз балким сизди деді деди өжөр Өзің айтпадың айтпадыңбы мен да коркокмун коменданттыкка овчиников өңдөнгөн біреу керек эмне турабыз жүргілі орунду тезірек бошот деп айталы баары бир мен каршымын мындан өткен кишини таба албайсыңар деді поцелуев андай мындай деп мылжыңда отырбай эле өлтіріп салыш керек анан болор кіші өзү эле деді арт жақтан бірі. Dunno, ай мынчалык қату кәтінің керегімне, эмне виш қылалы, деді бір бир Топыраған башы маң болып, қандай бүтімге келішерін билишпей топ тобу менен күңкүлдөшүп сүйлөшүп дағы ғилаға тұрышты да ақыры тарқай башташты бирок полковник Ивановқо тишин кайрагандардын саны аны жақтағандырға қарағанда онесе арбын екені, алардың көбү кедейлер үй жасы үй жайсыз қалып, баш калкалап келгендер екені көрініп эле турду муну заматта кошоматчылары жеткире қойған, өзү деле мұрдадан сезип шек алып жүргөн иванов емі үйі менен кеңсесинен шықпай қалды. ооруп қалдым деп шылтоолоп ордуңду бирөөнө бере турсаңчы деди топтогу сөздөрдү угуп эси чыгып калган зайыбы бул кеңешке оез көнбөдү көнбөй койгону менен өзү тымызын олку солку болуп тынымсыз бушаймандана берди керт башына туулуп турган коркунуч башка ой санаасынын түйшүгүнүн баарын сүріп чыгып бүткөн бойына бүт таркап бұл эттирбей чырмап алгандай сезилди бржевалскийнин кара оорусу да көтөрүлүш чыгарып ийиши мүмкүн го деген дүрбөлөң ой пайда болуп барған сайын күч ала берді. акыры чындап эле ооруп кала турган болгондо он төртү күнү түш ой бергенде каркырадагы рот мистер кравченконун чалгынчылары жетип келишип отряд көтөрүлүшчүлөрдү тоого сүріп таштап шаарды бет алып келатканын эртеси кечке маал прижевалскийде болорун билдиришти кравченконун отряды шаарга шаңдуу кирген соң жабалактаган жоболоңдуулар да тынч алып да ошол замат тырмакчанын ичинде илдетинен айыгып кадимки мурдагы калыбына келе калды да баарыдан мурда беш күндөн бери камоодо қалған сазановка кыштагына жардам беру жөнүндө қам көрді. мурдагы жападан жалгыз Авчиниковқа эми экинчи жаңы баатыр хорунжи фон бер кошулуп отряддын бир бөлүгүнө баш болып сазановканы көздей чаап кетті покровкадагы түптөгү аскерлер көбүнчө кулактардан түзүлгөн ыктыярдуу отряддар менен жети күндөн бери кармашып көп чыгымга учураган көтөрүлүшчүлөр эми жеңилип калышканына көзү жетип каркыра жайлоосун жети өгүздүн сыртын көздөй кача баштаган учур эле ошондуктан фон берг оңой ийгиликке ээ болуп жалаң эле сазановканы бошотуу менен чектелбей кыргыздардын бир топ мал мүлкүн да олжолоп келди килемдер шырдактар жууркан төшөк жаздықтар, туш кийиз көлдөлөңдөр шайы бачайы кийимдер кымбат баалуу аң ат жабдыктары жана идиш аяктар казарма аянтында додо болуп үйүлүп атты башка кыштактардан қашып келгендердин айрымдары өздөрүнө керектүү буюмдарды чиновниктерден сурап атайын тизмеге жазылып алып атышты ал эми көбү жөн эле ала баштады атүгүл ыктыярдуу отряддагы кулактардын бир тобу шаардагы мусулмандардын үйлөрүн ошонун ичинде оёздун тилмечи казак төлөмбай дүйсөбаевдин үйүн да талап тоноого киришти акыры овчиниковдун отрядынын кийлигишүүсү менен гана талоон тыйылды бржевальскийнин ачкөз мытаам чиновниктери да куру кол калышкан жок козголоңчу кыргыздардын да дунгандардын да таштай качкан мал мүлкүнө эркинче тоенушту анча мынчасына гана документация түзөп казынага каттап киреше кылмыш болушту асыл буюмдардын көбүн аукциондон калганын өз эркинче баа коюп сатып ийишти ротмистер кравченко каркырай ярмаркасында соода кылып жүргөн чоң көпөс султанмурат акрам төрөевди көтөрүлүшкө катышы болуш керек деп шек санап Тұтқынға алып алты солдаттын көзөмөлдөөсү менен пыжевалскийге жеткирген көпөстүн болгон күнөөсү эле прыжевалскийде эч нерсе жок бейпил жатат деп ойлонбой айтылган сөздөр оозунан чыгып кеткен экен Ойоз анын чөнтөктөрүн тинтип алгачкы сурак жүргүзүүнү өзүнө жан дили менен берилгендердин бири техник поцелуевке тапшырды көпөстүн чөнтөгүнөн жүз аарчысына түйүндөлүп чийе байланган сегиз миң сом акча жана араб тамгалары менен жазылган куш тилиндей беш алты кат табылды көпөс буларды алып коюшуна көңүл бөлбөй куржуну жөнүндө гана аябай тынчсызданып анын ичинде өтө көп акчасы доо жана ишеним каттары жашыруун документтери бар экенин айтып акырында эгер мени өлүм жазасына тартууну туура тапсаңар мага кошуп ошо документтерде ысымдары жазылган көп кишини да жоготушуңар керек деп кошумчалады поцелуев ушунун баарын оезго билдирип эки кенже чендүүлөрдүн көзүнчө көпөстүн жүз арчысындагы акча менен каттарды тапшырайын деди эле муну шаардын приставы подпоручик катовичке өткөрүп бер деди оез куржунун көрүүгө болобу деди поцелуев куржунду катович өзү текшерет деді ояз эртесинде поцелуев качып кетүүгө аракеттенген көпөстү түндө күзөтчүлөр атып ташташканын укту адегенде анча ишенбей атайы барып өлүгүн да көрдү чиновниктер эл арасына эгер көтөрүлүшчүлөр жеңсе төрөев ысык көлгө кан болмок экен деген имиш тарата коюшту ошондуктан көпөстүн өлүгү керели кечке көмүлбөй топураган көпчүлүк жабыла барып көрүп табасы канып атты а бұл бул бай көпөстүн куржун толо акчасын өз ара бөлүшүп алыш үчүн ойоз башында турган мүтайым администрациянын ойлоп тапкан амалы болчу кыскасы көлдүн элин жарым кылым башкарып ар түркүн алдоо жана кысым көрсөтүү жолдору менен жеп келаткан падышалык алымкор администрация эч качан мынчалык туйтунган эмес түптөгү аскерлер менен кулактардан куралган ыктыярдуу чакан отряд жер сууга батпай жабалактаган качкындарды көз жазгырып айланып өтіп, шаты ашудан тосып туруп бута сыңары топ тобу менен огу түгөнгүчө аткылашты ар түркүн уруулардын болуштардын эли аралашып чаң тополоң болып, кээ бирөөлөр бирин бири -бірі таппай атынан чакырып кыйкырык өкүрүк өкүм сүрүп турду ушундай дүрбөлөңдө да үч бир тууган баягы эле тартибинен жазған жоқ. ортодо энеси эренче минген жоош чабдарды сүрөөгө алган бул аке оң жагында анын кенжеси асанбайды өңөргөн жүдөмүш сол жағында Қасымбайды учкаштырган кудаке Бұлардың соңында ар кимиси бирден бала өңөргөн зайыптар менен тестер кыздар эң акырында жүктүү унааларды кууп айдашкан кыдыкбай кыдырбай ырысбектер жанталаша камчыланып жүрөктүн үшүн алган тарсылдактан качып баратышты каркырага конуп эс алып атышкан учурда солдаттар дагы бир жолу кууп жетип аткылап андан нары үркүтүп ийишти каркыра суусун кечип өтүп чалк өйдө менен жүрүп отуруп нарынколдогу кызыл уч деген жерге жетишти андагы эл мурда эле көтөрүлүштүн кабарын угар замат үркүп кетишиптир ошол жерге байр алып өргүп жатып калышты бир аптадан кийин башкалардын баарынан катуу чабылып жүдөгөн сарбагычтар жете келишти алар эки күн өргүгөн соң качкын эл экиге бөлүнүп бир тобу ойдогу сары жаз менен бир тобу тоодогу сырт менен кетмек болушту кадыраке байгазы жүдөмүштүн айылдары тоодогуларга кошулду эки топту тең кытайдын черүүлөрү чек арадан өткөрбөй коюшту ошентип качкындар баш оонанын аягынан тартып тогуздун айынын башына чейин чек араны бойлоп туруп калышты куралдуу жүз жигитти сакчылыкка коюшту эч ким көрүнбөйт деп алар күн сайын кабар айтып турушса да элди коркунуч басты кыш түшүп келатса черүүлөр өткөрбөсө солдаттар артынан кууп кырса кайда барып баш калкалашат акыры жазалоочу аскер келатыптыр каркырадан өтүп калыптыр деп чалгынчылар кабар беришти эл нарынколдун талаасындагы тоосундагы отуз кырк чакырым жерге тарап конуп чачкын эле бай манаптар кадимкидей ак өргө тигип алышкан ортолор менен кедейлердин кай бирлери үзүк турдуктан алачык же жаман кара үй жасап алышып кай бирлери ачык асмандын астында ар кайсы карагайдын түбүндө эле жашап жүрүшкөн жазалоочу аскер келатканы жөнүндөгү кабар кыйкырык өкүрүк менен биринен бири тез эле жетип турду күтүлбөгөн учурда замбирек менен пулемоттордун жүрөк титиреткен тааныш үндөрү угулду кач кач деген чуу чыгып чаң тополоң будуң чаң кайра башталды ойдогу көп калк кытай чек арачыларына моюн бербей жөөлөп телеп тепсеп жөнөштү черүүлөр беш алтыдан ок чыгарышкан соң аларды жайына коюшту музарттын суусун кечкенде качкындардын бир тобу агып да кетти аркы үйүзгө шаар менен эле алардын мал мүлкүн кымбат баалуу буюмдарын өңдүү түстүү кыз келиндерин калмак Қытайлар талап алышты эч ким кол кайрый албады ал эми тоо жашынып солдаттар менен черүүлөрдүн көз жазымында калган қадыраке, байғазы, нургазы жүдөмүштөр башчылык кылган 500-ге жақын түтүн өздөрүнчө шашпай кеңешип отурушуп нарынколду өрдөп жүрө берип ала айығыр сайкал ашууларын ашып өрттөндүн башына түшмөк болушту кадыракенин кеуіне қарағанда илгери да кыргыздын он чакты баатыры қалмақтан жылқы тиймек болуп жортулга Тағы так ушул туңгуюкка кептеліп қалып жол чалышат Бір жерден аттың құрғап қалған тезегін, өйдөрөктөн керегенің сақанағын көрішет. дит қойып қарашса, жалғыз аяқ жол жаткансыйт ошону менен куйрукулаш жүрүп отырып, ақыры бір ашуыны тауышат. Жылқы тийип келетқанда, алардың соңынан қуғын түшөт жортуулчулар менен куугунчулар атышат жердин сырын жакшы билген куугунчулар уурулардын жолун бөгөйт курчоого алып бирден атып өлтүрө башташат ошондо бир ала айгыр минген шыңга бойлуу шамдагай баатыр моюн бербей узак атышып катуу каршылык көрсөтөт бир мытайым калмак атынан түшүп шырп алдырбай өңүп барып таамай мелеп туруп баатырдын атын атат аты ашууда калып баатыр өзү атышкан бойдон жөө качып жөнөйт атчан калмактар аны экинчи ашууга жеткенде араң атып өлтүрүшөт барып бет багып көрүшсө жигит эмес эле кадимки атактуу баатыр кыз сайкал болуп чыгат мына ошон үчүн ашуунун бири ала айгыр экинчиси сайкал аталып калат бул аңгемени кызыгып уккан мырысбек саамдан кийин эле жагымсыз ойго чөмүлүп кетти мына кызык Қыздардан да батыр шыққан шыққан тура а қарындашы тоқтақан коендон да қорқоқ. Тоқтақан түгел еркек тұрып өзі да коркок Баяғы вектін жігіттері менен ағалары чаушып атқанда жаны шығып, кирерге жер таппай қалған. салдаттар салдаттар да жүрегі озына тұғылды. а қыдықпай менен кыдырбай жоонун жааған жааган огун тоотуп да алар баатыр а өзү суужүрөк болуп калган эмне үчүн бою да үнү тапас, да пас ичке тигилердикиндей колдурабайт агаларынын сөөгү да чоң булчуңдары да буруят бүткүл болуш боюнча экөөнө тең тайлашар балбан жоқ. эгер ушул мунарданған улуу тоонун арасынан жомоктогу кереметтүү сыйқыршыға же қыдырға жолуғып, батасын алып жадыгөй дуаның күчү менен ер ирмемде эр табылдыдай баатырга айланып кетсе Қандай сонун болор эле э ә? а ә, балким мыктап аракеттенсе өзү эле баатыр болуп алар дароо боло албаса да бара бара болуп кетер дүйшөмбү байкеси деле кичинекей бирок алп кебетелүү атасынан кем калбай 19 тогуз жашында эки ууруну катары менен жыга чааптыр эмне үчүн эми ырысбек андан кем калышы керек көрүп тургула мындан ары ажыдарга жолукса да селт этип койбойт батыр кыздын баяндаған баяндаған уламаны ұғу алышқан соң қашқындардың баары қиын қиын сапарга тайсалдабай жөнөштү Мұзарттың башындағы төө карын аттуу жайлоого жеткенде бир күн өргүштү андан ары жол таап көчтү баштоого субан менен кені жиберишти алар кайрылып келген соң тиг өйдө кеткен арсақ дерсек, кээде шагырап куюлма таштарды аралаган жалгыз аяк жол менен убай чубай жөнөштү бирде жылып бирде токтоп күнүнө беш чакырым араң өтүшөт мал көбүнчө таш жаргы чөп менен жан сактап калды баса албаган кары картаң оору сыркоо бала бакыралар бир топ алардын айрымдарын атка өңөрүп көбүн жөө көтөрүп жүрүп отурушту өлгөндөрүн ташка корумдап кай бир шайманы кетип аргасы түгөнгөндөр тирүүлөрүн да кийизге орып қалтырып кетип атышты мындан ары жол жоқ, жолдон чыгып конгула эртең менен жарыкта көчөбүз деп каш карайганда субан жар салды чоң энесин атынан түшүрүп қойып, ырысбек оң жагына караса деле аппак тоо зоока сол жагын караса деле аппак тоо зоока ак кар менен эле көк муз төбөдө беш алты чоң чоң жылдыздуу асмандын кууш тилкеси сайкал баатыр ушеерден колго түшкөн го деп ойлоду ичинде ишке жараган жигиттин баары алдыга чыккыла жол салабыз балтаңар барбы күрөөңөр барбы ала келгиле деди эртең менен жерге жарык киргенде субан ырысбек кыдыкбай менен кыдырбайдан мурда озунуп атасынын кара балтасын ала чуркады жолду бөгөп калган чоң таштарды эки үчөөлөп ордунан араң жылдырып үстү үстүнө чокморктошуп тоңуп додолонуп калган муздарды талкалап сыныктарын түпкүрдү көздөй ыргытып жүрүп отурушту атаң көрү жүкөмдүн балтасы ишке жарады мыкты уста жасаган экен деди бир маалда субан тогуз күндө сайкал ашуусунун белине чукулдап калышты эми тебетейчендин жүрөктүүлөрү алдыга чыкыла деди Суван. анын жанына биринчи болуп жетип барган ырысбектин жүрөгү шуу дей түштү кылымдар бою эрибей былк кетпей жаткан калдайган калың көк муздун так ортосунан эмнегедир кеңдиги бир жарым эки кесчелик узундугу көзгө илешпеген жарака кетиптир кайран сайкал ушу ерден колго түшкөн турбайбы деп ойлоду эми ырысбек жүк түшіріп, көчүк басуға жер жоқ. Көштің айласы кетип эт бышымга токтоп тұрды. Ақыры мунун акылы да табылды үйдүн керегелерин чечип алышып таңылуу бойдон тизип жарақаға көпірі жасашты көк жылғаяқ мұздың үстүнө киіз, көлдөлөң талпак төшөштү ошондо да кээ бир бодо менен иттер айрым мажүрөө кишилери да тайгаланып жаракага кулап кетип атышты бир кезде жаракага жүктүү тайлак кулап кетип кишиче боздой баштады ээси каргашалуу малына буйдалып отургусу келбеди көрүнөт кылчайбай кете берди булаке чыдай албай аяр басып барып караса жакын эле жердеги кандайдыр бир көзгө көрүнбөгөн таканчыкка илинип калган экен аркандан чалма жасап ыргытып кыдыкпай кыдырбай ырысбек төртөөлөп тартып алышты дагы бир иттин жараканын түпкүрүнөн улуп уңшуганы күңүрт угулуп турду ашуунун аркы бети да тик сыйгалак тайгалак экен айласы куруган качкындар эмне болсо ошо болсун деп жүктүү төөлөрдүн баарын кулатып тоголотуп ийишти мындай шартта малдын мажүрөсү уй болуп чыкты жолдун оңуна карай жетелешсе болбой кайра кайсы өлөр жагына качып туруп алды ырысбек кыялы чатақ күрөң 3 4 төрт жолу мүдүрүлүп жыгылып атып араңдан зорға сүйрөп түшүрдү кемпір чалдар бала өңөргөн зайыптар минген аттын көбү өздөрү жол таап түшіп кетишти өрттөндүн башы көк жайык малға от отуну да арбын ала төр экен кулап өлгөн малдын баарын союп эки күн өрүү болушту үчүнчү күн ертең менен жүктөрүн артынып ақияз чекиртини көздей жөнөштү дагы бир бөксө тоону ашкан соң алды жактан талаа көрүндү кара калпак чала ийленген териден тон шым кийинишкен ыргыштаган семиз ат минишкен элүү алтымыштай калмактар качкындарды утурлай чаап чыгышты кой ийригенсип тоону көздөй бир аз айдап барып токтотушту бир карыясы теминип коюп алдыга бөлүнүп чыкты да моокусу гана табалаган үн менен казакча минтип айтты и бозтурдук жаман кыргыздар кудай бир кезек эки деген ушу илгери бизди силер чаап тоноп алдыңар эле эми биздин колго түштүңөрбү эми биз талайбыз анан артындагыларга өз тилинде кайрылып кыргыз калмакты чапканда мен жетиде болчумун баары эсимде бизге булар көп кордук көрсөткөн анан айтып берем түн бою карыш жылдырбай кайтарып тургула деп коюп камчыланып кайра жөнөп кетти качкындар жүктөрүн түшүрүп от жагып жашык эттин калган катканын талкан жеп суу кайнатып ичишти нарынколдон сапарга чыккандан берки он сегиз күндүн ичинде бир да жолу кар жаап бороон чапкын болбогонуна айраң таң калышып кудай таалага ыраазылык билдирип бир эчки союп куран окуп бата кылышты эртең менен калмактар кайра келишти баягы абышка дагы да. баары эле ошонун сөзүн угуп өкүмүн аткарары эми айкын болду кана биз силердин артык малыңарды өзүбүз алалыбы же өзүңөр сыйыңар менен бересиңерби кеңешкиле деди абышка кадыр аке байгазы нургазы жүдөмүштөр четке бөлүнүп чыгып шыбырашып күбүрөшүп калышты анан төртөө тең абышканын алдына басып барышып Қолдорын бооруна алып баштарын ийип таазим кылышты да баарынын атынан кадыр аке жооп кайрыды аксакал арабызда чыр чатак болуп келсе да түбүн териштирсек калмак кыргыз тууган маңдайыбызга жазылган шорубуз бар экен арғасыз кудайы конок болып келіп қалдық. жаңы эле чабылып чачылган элбиз бүлүнгөндөн бүлдүргү алба деген бизди талап тоноп албагыла Қолда болғанды өзі сұйғатары тартулайлы. Болып тұр. 12 ат, 2 пұт апиым, алтын күміш бұйыңар болса бергілі. Анан еркінгер менің қоя берөз, деді аушқа. Ошал замат нұрғазы болыш, қашқындардың чоқ ортасына чүркапарды да. Айлан айнел жұрт, қалмақтар менің келіштік. Ерк бермек болышты. 12 жақшы ат, 2 пұт апиым, алтын күмүш бұйым табылса бермек болдук өңірді қарағыла, деп кыйкырды сарамжалдуу айгүлчөө эки жың апиымды беліне түйе качкан екен. Ошоның бирин болушка алып бар берді. жүдөмүштүн минген атыда ол олжого кетті. мурунку качкындар мындагы жергиликтүү қазақ кыргыздарды жүдөтүп бүтүшкөндүктөн алар эми эч кимди жактырбай жут башталып турган учур экен кулжа көк терек өтіп сууга өтүп кетели дешсе кытайдын бербеді. кое бербеди анткени кашкардагы улук кое бербегиле орус падышасынын колуна кайра өткөрүп беребиз деген имиш ошентип ээн сайларга конушуп бир айча туруп қалышты. так ошол учурда өз кезинде жалаң көл өрөөнү эмес бүткүл кыргыз казакка атагы чыккан айтылуу сан жылкылуу сарыбай өлдү туугандары менен куда сөөктөрү чогулуп эсептеп көрүшсө калмак кытайдын талоонунан кийин жүз элүүгө жетпеген жылкысы калыптыр ошо чөйрөдөгү качкын кыргыз жыйырма үй тигип сый кылымыш болду сөөктү коюнун жол жоосын кадыр аке башкарды дооронуна жылкы байлатты эртең менен чөрүүлөр жабалактап келишип көч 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 деп эле үйлөрдүн кереге ууктарын тарсылдатып сабап киришти төрт жүздөй түтүн эл түгөлү менен жөө калган экен унаа турмак кой да түгөнүп бүткөн сарамжалдуу үч бир тууган гана бир уй бир жылкы беш койду колдон чыгарышкан эмес буларды көбүнчө карып калган энеси үчүн көзү тирүүсүндө миңгичи менен сорпо сүт айраны болсун жазмыш буйруп көз жумса кара кашыны союлуп эл журттун батасын алып калалы деген ниет менен сакташкан мына эми ошонун пайдасы тийип элдин баары тизеден каржиреп күшүлдөп бышылдап араң эле жылып калган учурда балдары камкор бактылуу кемпир бешик өңөрүп аттын үстүндө кой коюп өзгөчөлөнүп баратты черүүлөр такымдап айдап алышты бирок күнүнө төрт беш эле чакырымга зорго жылдырышат Ақыры акыры төшіні алып барып таштап өздері қайра жөнөштү «Мұның эмнеңер ыя эми эмне кылабыз деп нұрғазы кыйкырып сұрап қалды. бирөө аялдай қалып, атының башын бұрып, «Ушыл жерде ғыштайсыңар! Орыс падыша қайра албай қойды!» деп қазақ тілінде жооп қайрады. Өрттің менен музарттын жегіне төшүнө жыйырма отуз шақырымға тарап қонышты. Кемісі қайда кеткені билинбеди Үш бир туған ғана баяғы тартибинен жағылған жоқ. ортодон булаке анын оң жағынан жүдөміш, сол жағынан құдаке қоныш алды Енесі адатынша жүдөміштің қолында қалды. Жегендері баяғылы жашық ет, ішкендері қайнақ су, талқаны талканы барлар анча мынша чаңыт қылады. Үш келиндин ичинен айгүлчө сарамжалдуураак болып чыкты Қайын енесіне кез кезде жыгач қашқа ченеп май томуруп бере коюп жүрдү кагылайын жеңе ыраазымын сага деди бул аке муну көргөн соң бир жакшы жери дарыянын эки кылаасы тең кайың карагай арча бадал өскөн калың токой экен куурап калганы да чиригени да жетише элек отунду күнү түнү менен жагып жыргап калышты очокту тегеректей отурушат алды жылуу аркасына тон жамынышат отунду каалашынча жагып коюп тегеректей жатып укташат таңында бирөө ойгонуп чоқты қайра тутантат өрттөң музарттын өрдөштөрү кеңири келіп, сай коктуларында қалмақтар мал күтүп жашайт экен ар биринде бирден коро кой бир экиден уй турмуш кыстап жиберген соң качкындар қалмақ айылдарына барып тааныша башташты кай бири казакча тил билет экен чек арага жакын көтөрүлүш учурунда қолдағы кыргызды да қазақты да орусту да талап тоноп байышыптыр кыргыз казактын далай малын шырдак кийиздерин идиш аяктарын орустун мылтыктарын олжолоп алышыптыр жүз көрүшүп анча мынча үйүр алышкан соң качкындардын бир топ өспүрүм уландары кара курсактын айынан калмактын байларына малай болуп кетишти калмактар өздөрү дыйканчылык кылышпайт экен бирок көтөрүлүш чыкканда качып жоголушкан орустардын эгинин оруп жиіп алышыптыр муну кулаа чалған булаке бир аттың күмүш чөгөрүлгөн жабдыгын бүт апарып жарым қап арпаға алмашып келді. бирдин айынын орто ченинде қалма қытайлар, качкындардан талап алған малда, қачқындар качкындар өздөрү да орус өкмөтүнө кайра өткөрүлөт деген кабар угулду чын эле эки күндөн кийин короо короо койлорду биринен соң бирин айдап өтө башташты качкындар кой айдоочуларды утурлай чуркап өздөрүнүн бирден экиден арык торук койлорун казыналык эттүүрөк койлорго алмашып калышты ошол учурда кулжа тараптан төөгө ун жүктөшкөн уйгур өзбек соодагерлер келишти булаке менен кыдыкбай үч үйдөгү болгон кийиз тери жүн аркан дегендин баарын жыйып барып беш кадак унга алмашып алышты Нұрғазы болуш чакыртып кеткен жүдөмүш бул акеге жаңы қавары айтып келді. даярданып тұрғыла дейт жакында черүүлөр баарыбызды бая күнкі койчо айдап барып қолдағы салдаттарға санап өткөрүп беришет экен муну угушкан соң көтөрүлүшкө эпкиндүү катышкан өңчөй томаяқ, қаратаман таман кедейлердин айныды Қайра салдаттың қолына түшіп, кор отырғандан отургандан көрө өз эле жөө нарын қолды өрдіп, түргөндүн башы менен кетебиз деп күүлөнүштү койгула жол узак бөөдө өлүм житимге дуушар болосуңар деп аксакалдар жөн көрүшпөдү эле тигилер болбой көгөрүп өз туулуп өскөн жерибизге ата журтубузга барып өлөбүз дешип түйүнчөктөрүн көтөрүп катын балдарын чубатып самсып жөнөштү Бұлардың арасында жүдөмүштүн бір топ санашқан жолдош жоролору кичине таякесі жоомарт молдо бар эле Үш бір туған бүт үй өсіменен аларды бир чақырымдай ұзатып барышып құшақташып, ыйлап қоштошып уулдап чуылдап қала беришти бирок тобокел кылып жөнөп кеткендер азырынча аялдай тұралы, опурулуп жапырылбай ететірек бололу деп қалып қалғандар да бүт бардыгы алда качан эле ата журтсуз тентип калышканын бир көрүп алып анан өлсөк экен деп көксөгөн абасы атыр жыттуу касиеттүү ысык көлдү түркстандын генерал губернаторы А.Н. н курапаткин баш болгон падышалык администрация атайын кеңешмеде токтом чыгарып тартып алып койгонун билишкен жоқ. 1916 миң 16 жүз он алтынчы октябрында кеңешмеге Түркістан крайының ұлу даражалуу генерал губернаторы генерал адютант А.Н. н курапаткин қылды. қылды. анда төмөнкү маселелер қаралды. Бірінші, көтөрүлүшкө қатышқан қырғыз қазақтарды прыжевалск уездиндеги ұсық көл районынан, пишпек уездиндеги кемін өрөнінен, жана чүй өрөнінің бир бөлігінен, жаркент уездиндеги текес айдап шығару жөнүндө Екінші, козголоңчу кыргыз қазақтарды нарын крайына жайгаштырып анда өз алдынча нарын уездин түзүү жөнүндө үчүнчү бошогон жерлерге нукура орыс калкын жайгаштырып бржеваск уездин түзүү жөнүндө төртүнчү верный уездиндеги орыс қазақтарды отурукташтыруу жөнүндө кеңешме төмөндөгү чечимдерди кабыл алды биринчи кыргыздарды ысык көл калаасынан жана башка жерлерден кууп чыгуу маселеси боюнча мамлекеттик мүлктөрдү башкаруучунун милдетин аткаруучу тарабынан көтөрүлүш чыгарган болуштардын кыштоолору менен жайлоолору бүт бойдон чектелип түшүрүлгөн бир он масштабындагы схемалык карта жана көчүрүлө турган чарбалардын саны жазылган таблица түзүлгөн экен картаны карап көрүп улуу даражалуу генерал губернатор баарынан мурда орус каны төгүлгөн жердин баары толугу менен кыргыздардан тартылып алыныш керек ал эми ысык көл жана текес өрөөнүндө кыргыздар тарауынан бир миң үй өрттөлүп талкалангандыктан жана жүздөгөн адам өлтүрүлгөндүктөн алардын жерін тартып алып орыстарға бериш табигый иш деген пикир айтты бирок картада алына турган жерлердин чеги туура эмес көрсөтүлгөн екен. менимче кыргыздардан этнографиялык жақтан гана эмес географиялык жактан да обочолонуп турган жалаң гана орус калкы жайгашкан территорияны түзүүгө умтулуш керек ошондуктан чек ара теске тескей жагында да күнгөй жагында да тоо кыркалары боюнча өтүүгө тийиш ошондой эле жаркент уездиндеги албан уруусунун жери бүт бойдон каркыра жайлоосу жана пишпек уездиндеги чүй өрөөнүнүн бир бөлүгү кемин өрөөнүндөгү жерлер бүт бойдон алынуға тийиш деп кошумчалады ошентип пишпек пижевальск жаркент уездери боюнча бардыгын эсепке алганда кыргыз казактан эки миллион беш жүз теше жерде жайгашкан отуз жети миң чарбасы көчүрүлсүн деген бүтүмгө келишти мындай эсептөөгө п п румянцев жүргүзгөн статистикалық изилдөөлөрдүн материалдары негиз болуп берди экинчи кеңешмеге катышкандар козголоңчу кыргыздарды кууп чыккандан кейін, бошоп калган ысык көлдүн күнгөй жана тескей жээктерине ар бири алтымыш үйдөн турган беш орус казак станциясын курууну белгиледи станцияларды болжол менен төмөнкү жерлерде курмак болушту өрүктүүгө корумдууга мурдагы дунган кыштагы марьинканын ордуна мурдагы орус кыштагы гоголевкага чукул жерге жана улаколго отурукташууга жарактуу калган жердин баарына жалаң орус калкын жайгаштырып азырынча отурукташууга жараксыз жердин баарын казынанын карамагына өткөрүүнү туура табышты ал эми кытай тарапка ишенимдүү чеп болуп турсун үчүн текес өрөөнүнө көбүнчө орус казактарды жайгаштыруу талапка ылайык мурда текесте жашаган жана кайра кайрылып барууну каалаган оторчуларга орус казактардын катарына өтүү сунуш кылынсын а эгер кимиси муну каалабаса башка жерлерге көчүрүлсүн ошентип жалаң орус казактар жана оторчулар жайгаша турган жогоруда аталган территориянын баарынан өзүнчө өзгөчөлөнгөн эки приставдыгы бар брижевальск уезди түзүлсүн приставтыктардын бири столыпино кыштагында экинчиси мергенчилердин кыштагы охотничиде болсун эгер столыпино кыштагында приставтык мекеме орношо турган болсо кыргыздар кол салган учурда качып кеткендері кайра кайруу менен эле чектелбей анда туруктуу аскердик пост да түзүлсүн деп чечилди үчүнчү рыжеваск уездиндеги козголоң чыгарган кыргыз болуштарынын баары пишпек уездиндеги сарыбагыш менен атакеден башка көтөрүлүшкө чыккан болуштар бүт бойдон п румянцев жүргүзгөн изилдөөлөрдүн негиз катарында алып эсептөөлөргө караганда элүү жети миң теше айдо жери кырк теше чөп чабыгы бир миллион сегиз жүз теше кыштоолору 2 миллион 815 400 теше жайлолору ал эми баарын кошкондо 4 миллион жети теше жери бар нарын крайына көчүрүлсүн козголоң чыгарган кыргыздар көчүрүлө турган райондо азыркы учурда пжевасск уездинен тогуз 325 чарба жана пишпек уездинен үч чарба жашап оокат кылып атат аларга жаңы көчүрүлө турган отуз жети миң үч жүз элүү беш чарбаны кошкондо бардыгы биригип элүү миң демек ар бир кыргыз чарбасына бөлүштүрүп эсептегенде бир бүтүн ондон бир теше айдоо жер нөл бүтүн ондон тогуз теше чөп жабык отуз алты бүтүн ондон үч теше кыштоолор элүү беш бүтүн ондон жети теше жайлы баардыгы токсон төрт миң теше жер туура келет ушунун баарын бириктирип борбор шаары нарында эки приставдыгы атайке жана жумгал кыштактарына жайгашкан өз алдынча нарын уездин түзүүгө болот бирок улуу даражалуу генерал губернатордун сунушун эске алып борбор шаарды кайсы жерге куруу жөнүндө дагы жакшылап ойлонуу керек анткени кийин приставтар уездик борборго караганда мыктыраак өсүп өнүгүп кетпегендей болсун азыркы учурда нарын крайындагы атайке жана рожденственское аттуу орус кыштактарын ошол бойдон эле калтырбастан кеңейтүү камы да көрүлсүн мындан тышкары же атайкеде туруктуу аскердик пост түзүлсүн же оторчулары орус казак коомуна кирүү жагы сунуш кылынсын куланак деген орус казак кыштагын кеңейтүүгө аракет кылынсын сухатинское китовское белородское херсонсо аттуу оторчулардын кыштактары жана хуторлору пижевацск уездиндеги оторчулук жайларга көчүрүлсүн тогузторо жана кашкар менен чектешкен дагы бир жерге туруктуу аскердик пос коюлсун мурда кесилип алынган нарын крайындагы жерлер эч ким отурукташа электигине карабастан оброк катарында казынанын карамагында кала берсин ат башы жана нарын кыштактарында туруктуу жашаган туземдер ошол эле калында калтырылсын пишпек уездиндеги өзгөчө күнөөлүү сарыбагыш жана атаке болуштарынын калкын башка болуштардын айылдарына таркатып жиберүүгө өкүм кылынсын же болбосо балкашты көздөй айдалсын текес өрөөнүнөн куулуп чыккан жаркент уездиндеги албан уруусун улуу даражалуу генерал губернатор чарбачылыгына анча деле зыян келтирбестен кийинчерээк бир жерге орноштурууну сунуш этти төртүнчү улуу даражалуу генерал губернатор верный уездиндеги орыс қазақтарды отурукташтыруу маселеси боюнча 1914 миң 3 жүз он төртүнчү жылдын үчүнчү июлунда чыгарылган закондо аныкталган нормага жеткирилбей жаткан жер кесіп беру ишинин жүрүшү менен таанышкан соң алардын жерин коңшулаш казактардын эсебинен арбытууну мүмкүн деп тапты ошону менен бирге алынган кыштоолор беде аянттары бак үшін үчүн алардын атайын ушул мақсатқа бөлініп қойылған 947310 сомның кырк ақша миң беру әділеттікке жадатты сомдун эсебинен Орыс төлөп кесіліп адилеттикке деп эсептерин билгизди орус жерлерде туземдер соғыш аяқтағандан 1 январдан тартып дағы 5 жыл бойы қала алат жана мұнысы үшін эч ақы төлемейді анткени бул маселе согуш жана дыйканчылык министрлери тарабынан макулдашылган деп белгиледи оторчулар башкармасынын гидротехникалык бөлүмү орус казактарды отурукташтырган соң казынадан дагы карыз акча сурап алып жеринен ажыраган туземдерге башка жактан жер бөлүп берүүгө далалат кылууга тийиш деп айтты акыры үркүп кеткен эл жазалоочу отряддардын дүрбөлөң түшүргөн айыгышкан қуғыннан құтылып, Қытай чек зор кыйынчылык азап тозок машақат, пара менен өтіп бай мұнаптары, шағар ғыштақтарға кедеген бағалдары тоғыл ордың қоқты қоқты сайларына кіріп кеткеннен кийин ұқырығы укуругу патшалық патшалык көз жазымында қалбады россиянын пекиндеги императордық миссиясынын тыңчылары кашкардагы генералдык консул жана ошол консулдуктун тилмечи григорий феофанович стефанович качкындардын ар бир кадамын ал Ақывалын қылдат байқап, бир жагынан алардын тагдырынын чечилишине кийлигишип да тұрышты. дунгандардан турган качкындардын алгачкы толкуну августтун орто ченинде кирип келиши кытайлардын өздөрү үчүн таптакыр күтүлбөгөн жерден болду кытай акимдеринин бұл учурдагы бардык аракети бұл жаалданган көпчүлүктүн аң сезимин тынч алдырууга багытталды анткени алардын катаалдыгы менен каардуулугу өткөн кылымдын жетимишинчи жылдарында батыш провинцияларда болуп өткөн дунган көтөрүлүшүндө эле билинген ушунчалык көп сандагы тынчы жок дунгандардын пайда болушунан жана өз карамагындагылардын да толкуп кетиши мүмкүндүгүнөн чочулаган акимдер качкындар топтоло баштаган үч турпан шаарындагы аскерлердин санын көбөйтүүгө ашыкты эгер дунгандар адеп күтүүсүз жерден пайда болгон учурда турпанда болгону алтымыш жетимиш черүү турса бир айдан кийин ак суудан жаркенттен жана Қашқардан алынып келіп отырып, атчан жана жөө аскерлердин саны үч жүз төрт жүзгө чейин жетти качкындардын пайда болушуна кытайлардын канчалык чоң маани бергени дунгандардын келгені жөнүндө кабар алынары менен губернаторының губернаторунун буйругу боюнча ак суунун шылуун доотайы чжу чуй чинин үч турпанга дароо жетип барганынан жана качкын кыргыздардын ағымы тыйылганча үч айға жакын ошол жерде калганынан эле көрүнүп турат кыргыздардын биринчи чоң топтору Қытай жергесине өтүүгө августтун аяғында жана сентябрдын башында да аракеттеништи бирок алардын россиядан кытайга кире качышына жол бербөө үчүн атайын командировкага жиберилген Г.Ф. стефанович дунгандар топ топ болып келип атышкан учурда эле августтун жыйырмасында үч турпанга жетип барды да эки мамлекеттин ортосунда түзүлгөн келишимдерге таянып доот айтшуу менен укукташып жакалашып көшөрүп туруп алды келишимдердин качкындар жөнүндөгү статьяларында макулдашкан мамлекеттердин экөө тең аларды өз аймагына өткөрбөөгө милдеттүү деп ачык айтылган болчу маселен бир миң сегиз жүз алтымышынчы жылы пекинде түзүлгөн келишимдин онунчу статьясында мынтип жазылган чет өлкөгө качып кетүү учурларында алгачкы эле кабар алынган соң качкынды издеп табуға тезінен чара көрүлөт кармалган качкын тез арада өзүнө таандык буюмдар менен бирге чек аранын чоңунун карамагына өткөрүлөт доотай он бешинчи сентябрга чейин кыргыздарга кытай аймагына өтүүгө уруксат да бербеди жана аларды граждандыкка да кабыл албады тескерисинче алардын жогоркудай өтүнүчү менен кайрылышкан өкүлдөрүн мыйзамдуу чоңуңарга баргыла деп г ф стефановичке жиберип турду телмеч болсо качкындарды кайра россияны көздөй багыттоого аракеттенди анын айтканынан кайтпаган талабы боюнча доотай прервацскийден үч турпанга өтө турган башкы жол бедел ашусына жана кыргыздардын кытай аймагына өтүшү мүмкүн болған башка ашууларга да қытайлық черүүлөрдөн қаролдыр койду ушундай чаралардын натыйжасында кыргыздар нечен күн бойы қытай аймағына өтө алышпады алардын өздөрү жиберген өкүлдөргө да доотай өзі алардын тұрған жайларына жиберген адамдар аркылуу да качкандарга кытай өкмөтүнүн терс мамилеси ачык айкын айтылды Бардыға ашууларда кароолдор менен сакчылардын турушу да чакырылбаган меймандарды сүйбөгөндүктүн жеткиликтүү далили болду ошентип тилмеч үш турпандан кеткенче 15 бешинчи сентябрга чейин үч турпан аймагында бардыгы болуп эң татаал жолдор менен келишкен 30 ғана гана түтүн кыргыздар турушту сентябрдын жыйырмаларында абал кайра кескин өзгөрдү тилмеч кеткенден кейін доотай менен чоң манаптардын ортосунда тымызын сүйлөшүүлөр улантылып ақырында ачык соодалашууга өтүштү натыйжада беш миң сомдон кем эмес акча бүткүл курал жарактарын жана мүмкүн болушунча көбүрөөк апийин берген болуштардын калкы гана чек арадан өтүү укугуна ээ болду кыргыздардын кытай чек арасынан өтүшүн жана үч турпан районунда пайда болгон фактысын кашкардагы орус консулу кытайлык бийликтердин эки мамлекеттин ортосунда түзүлгөн үч келишимдин Қашқындар жөнүндөгү статьяларын аткарбай коюшунун натыйжасы ошону менен бирге атайлап эле синцзян провинциясында орус беделин төмөн түшүрүүгө умтулуу жана орус кызыкчылыгына кыянат кылуу катарында эсептеди үч ай өткөн соң доотай чшу кашкарга кызматка которулуп кетти анын ордун баскан лю тилмеч г ф стефанович менен алгачкы эле жолугушканда качкын кыргыздардын баарын россияга көчүрүү жөнүндөгү маселени өзү козгоду ушул алда качан бышып жетилген маселени тезирээк чечиш үчүн жана түркстан генерал губернаторунан эмне кылышканын өздөрү билишпеген кыргыздарды кайра кабыл алуу аларга кечирим кылуу жагын сураныш үчүн тилмечтин үч турпанда кала турушун өтүндү бирок тилмеч өз оюн билдирбей шашылыш иш бар экенин шылтоолоп тез эле кайра кашкарга кетип калды маал катуу жана манчыркоо кезеги эми орус дипломаттарына келген болчу жаңы доотайдын минтип тынчсызданганы түшүнүктүү эле кыргыздардын барып турган жахырланган абалы эми кытайлык акимдер үчүн түгөнбөгөн түйшүктү пайда кыла баштаган ал эми кыргыздарды россияга кайра көчүрүү үчүн генерал губернатордун 1916 миң тогуз жүз он алтынчы жылдын алтынчы ноябрында тышкы иштер министрине жиберген номур бир жашыруун катындагы талаптарды аткарууга туура келмек алар төмөнкүлөр эле орус туткундарын бошотуу курал жарактарын өткөрүү башчыларын кармап берүү жана орус бийлигине моюн сунуу Бұлардың ішінен алар ақырқы төртінші талаптығына талаптығына аткара Анкені анткени консул көрген чаралардың натыйжасында сентябрь және октябрь айларында құтқарылып алынған 65 беш башқа тұтқындарды алар эчак өлтіріп ташташқан. Құрал жарақтарын болса, негізінен қытайлықтар кытайлыктар тартып алып коюшкан Қалған катканын өздөрү базардағы баалуу буюм сатып ішкен ал эми башчыларын кармап берүү болсо таптакыр жакырланып бүткөн жана эч кандай уюмдашпаган көпчүлүктүн колунан келмек эмес анын үстүнө башчылардын көбү эмне болсо ошо болсун деп буларды таштап атып өз баштарын ала качышкан консулдун колуна тийген акыркы маалыматтарга караганда шабдандын уулдары түштүктү хотанды көздөй баратышкан эле аяктан индостанга же афганистанга жылт коюп өтүп кетишмекчи доотай дчжу алардан өзү каалагандай белек алып көтөрүлүш башчыларына коркунуч туулганын алдын ала эскертип жол баштоочуларды кошуп берип качууга жардамдашкан болчу аларды тезинен кармап берүү жөнүндөгү г эв стефановичтин жаалы катуу талабына шабдандын уулдары деле сизге окшогон кытайлыктардын ардактуу мейманы деп кескин терс жооп кайтарган башчылардан жалгыз гана канат ыбыке уулу кандайдыр бир табышмактуу кырдаалда колго түштү семиричинский областный ведомости газетасында кочкордо кан көтөрүлгөн кыргыздын чоң манабы колго түшүрүлгөнү жөнүндөгү билдирүү жарыяланды билдирүүдө аны көтөрүлүшчүлөр өздөрү кармап бергени баса көрсөтүлдү бирок суракта канат муну мойнуна албады тогуздун айында мен жетсуға генерал губернатор курапаткинге келе турганын уктум аны менен бетме бет сүйлөшкүм келди он экисинде шамшы ашуусунан түшүп келатып капчыгайда орыс аскери турганын көріп, қайрақ айтып кеттим үйүмө барып мени жети суудагы чоңы чоңу издеп жүргөнүн ысхак курман уулунан мен ал чоңго ыктыярым менен барууну эп көрүп исхак дагы бейтааныш эки кыргыз менен нарынга жөнөдүм нарынга жете электе солдаттарга дуушар болуп колго түшүп калдым исхак мени кармаган да колго түшүргөн да жок ал менин кудам болот уулум анын бир тууган карындашына үйлөнгөн төрт айга созулган бир нече кайталанган суракта рухий күчө кайраты барган сайын кемип мокой баштаган бир уулу көтөрүлүш учурунда окко учуп шейит болуп экинчиси аскерлердин колуна түшүп атылып ташталган бечара кейпин кийип турган манап абышка бирде элди пашалық бийликке каршы үгүттөп уюштуруп көтөрүлүшкө жетекчилик кылганын мойнуна алып бирде кайра таанып көз көрүнө калп айтып же бир айтканына экинчиси карама каршы болуп кыйлачаташып алды ошого карабай суракта анын көтөрүлүштүн жүрүшү активдүү катышуучулары айрыкча чыгыш себептери жөнүндөгү көптү билери ашкереленди маселен ал көтөрүлүштүн чыгып кетишин төмөнкүчө кең кесири түшүндүрдү мен жыйырма беш жашыман баштап болуштукка шайланып жүрдүм адеп кызмат иштеп жүргөн кезимде орус калкы менен мамилебиз жакшы болчу чыр чатак же бири бирибизди түшүнбөй калуу болчу эмес ал учурда оң дөңгөн чоңдор шайлоолорго киришчү эмес шайлоолор кумалак таштап добуш берүү менен өтчү кызматка элдин ишеничине ээ болгон адамдар шайланчу бишкек уездинде кыргыздын таламын талашкан оез затиншиков иштеп турганда абал ушундай болду мындан 6 жыл мурда подполковник путинцев оез болуп дайындалгандан кийин шайлоо тартиби өзгөрдү атап айтканда чоңдордун кысымы менен жалаң бай адамдар шайлана баштады бай адамдар Ояз Путинсовке, участкалык приставтар Кутуковко байгуловко полиция башчысы меншковго жакындашып алып шайлоого таасир этишчү болду маселен оездун кысымы менен Талқан болушунда ашыр өзбек уулу жамансарт болушунда дардайыл абдылда уулу болуш болуп шайланды бул экөө тең өз қыз, чыгымын элден жыйнап алды алардын ойозға пара бергени өзүнөн өзү эле көрүнүп турат анткени бул болуштарда оезго арналып атайым, чыгым жыйналды пристав байгуловдун кысымы менен аайылда болушунда манаптын небереси темирболот болушунда момункул эсеналы уулу суусамыр болушунда кудайберген райымбек уулу шайланды акыркысында путинцев байгулов меншиков тең жардамдашты Сарвақш болушында елге путинцев да қызым да кысым көрсөтүп шабдандын шайлашты атаке болушунда Байғуловтың қысымы менен байымбет боронбай уулу өтүп кетти чоңго арналган чыгым ар бир үй адатта акча чоңдорго шайлоого чейин берилет да кийин үй ээлеринен жыйналып болуштарды жана башка кызматкерлерди шайлоо былтыр болуп өткөн күзүндө байгулов менен меншиков тоо арасындагы болуштарды кыдырып чыккандан кийин абайылда болушу боюнча бир сом элүү тыйындан кочкор болушунан үч сомдон болот болушунан бир сом элүү тыйындан чыгым жыйнашты абайылда болушунда жүзгө жакын кочкор болушунда тогуз жүзгө жакын а темирболот болушунда беш жүзгө жакын түтүн бар ушу жылы үчтүн айында байгулов менен миншиков дагы келишти алар кеткенден кийин авайылда болушундагы ар бир түтүндөн 1 сом 80 тыйындан темир болоттон 1 сом 40 тыйындан чыгым жинашты. Қошқор болушунан канча жинашқанын билбейм башка болуштардан да жинашқан, бирок канчадан екенін билбейм бул чыгымдар мыйзамдуу алык салықтарға эч тиешеси жок ошондуктан аларды дайыма булардан бөлөк жинашқанын кошумчалай кеткім келет согушка байланыштуу салықтар элдин өз бүтүмү боюнча жыйналчу мында эч ким кысым көрсөтчү эмес эл өзі көп эле берчү маселен байгуловко жүз байдын ар бири отуз он беш он сомдон беришти бул акча меншиковдун сакчысынын көзүнчө тапшырылган бирок барар жерине жеттиби же жокпу мага белгисиз мен кызматка шайланып иштеп жүргөн кезде кыргыздардан албаған кишилер да болгон маселен тоо арасындагы болуштардагы полиция башчысы матвеев жана токмоктогу мурдагы пристав чуваков адал иштешкен байгулов өзүнүн көп сандаган үй бүлөсү менен байкыргыздын үйүнө мейманга келишет да өздөрүнө эмне үй ээсинен сурап алышат алар болушту ээрчитип байлардын барын дээрлик қыдырып чыгышты жылкы уй көбүнчө акчалай белек алышты байгулов өзүнүн екі уулу менен менин уулум карыпбайдын үйүндө да болып, андан да карышкыр ичэк жана үч жүз сом акча алышкан эгер байгуловдун қарап карап ошо тонду тауға болот деп ойлойм карышкырдын тегеліп, тигилип кара көк менен тышталган келемдер жана башқа буюмдар да табылар эле ушундай жол менен дүние пара алық салық алу, шайлоого кийлигишүү жалпысынан алғанды адилетсиздик бишпек жана прижевалск уездериндеги көтөрүлүштүн башкы себептеринен болду акыркы жылдарда эгер оторчулардын же казак орустардын малы жоголуп кетсе анын акысын чоңдордун буйругу боюнча кыргыздардан төлөтүп алуу ыкмасы колдонула баштады оторчулар калп эле мал жоготтук дешип ал эми администрация ошондой жок жерден чыккан доого да акча төлөтүп алган учурлар мага белгилүү мындай көз буда майлоо столыпин көп болгон кочкор борукчу жоон арык жана башка болуштардын кыргыздарына жалаа жабылып жалгандоого акча төлөөгө туура келген ошо жоголду деген мал үчүн сталыпин кыштагынан алтымыш чакырым алыс жайгашкан менин абайылда болушумду да акы төлөөгө мажбурлап жүрүштү мен мешиковду бизди айыптабаңыз эч тиешебиз жок деп кыйынчылык менен ынандырчу болдум жоголгон малдын акысын кыргыздардан төлөтүү эрежеси ким тарабынан киргизилгенин билбейм ушунун баары мурда ынтымактуу эле жашап жүрүшкөн эски орустар менен кыргыздардын өз ара мамилесине да таасир этпей койгон жок бирок алардын мамилелери анча деле бузулбады ал эми жаңы келишкен оторчулар менен кыргыздардын ортосунда касташуу пайда болду орустар аны жаап жашырышкан деле жок кыргыздар болсо тымызын гана иштен тынып тим болушту жүз байдын согуш муктаждыгына акча жыйнап бергени жөнүндө айтканымды кайра оңдойм ошол акча да ыктыярдуу эмес байгуловдун талабы боюнча берилген ал бизге келип башка болуштардын байлары алтымыш сомдон чыгарышты деп айткан биз акчаны да ар түркүн буюмдарды да көп жолу бердик биздин болуштан азыраак алыңыз деп өтүнгөнбүз кыргыздардан акча талап кылып кайрылганда биз аскер кызматын өтөбөй тургандыгыбызды киши ордуна акча буюм беришибиз керек экендигин жүйө катарында айтышчу маселен меньшиков бардык тогуз болуштун манаптары менен кызматкерлерин ак учук капчыгайына жыйып алып биздин аскердик милдеттен бошотулгандыгыбызды ошонубуз үчүн орустарга буюм жана акчалай жардам беришибиз керек экенин айтқан. Біз муну чын дилибизден жөн көрүп бир сомдон жыйырма беш сомго чейин жыйнап бердик өзүм он сом бердим акчаны меньшиковдун колуна тапшырдык эч кимге дүмүрчөк берген жок чөнтөк дептерчесине гана жазып алды ошондо гана бергенибиздин эсебин алуу кыйын эле эл көп келген миңден ашуун киши акча берген орто эсеп менен алганда ар бири беш сомдон кем берген эмес ошо жолу да кийин байгулов биздин болуштагы жүз байдан акча жыйнап алганда да согуш муктаждыгына жардамдашууга өзүбүз бүтүм чыгарган эмеспиз мен өзүм сабатсызмын бирок губернатор кыргыздарга аскер милдет өтөбөгөнүңөргө байланыштуу аскерге акчалай жардам бергиле деп чакырык менен кайрылган жөнүндө уккам өткөн жылдын күзүндө кыргыздар кыргыз калкынан да солдат алууга ниеттенип атышканы жөнүндө гезиттен билишти бу жолу кыргыздарды аябай кызыктырып нечен жолу талкууланды шаар турмушун орус тилин билбегендиктен кыргыздар өздөрүн аскердик милдет өтөөгө даяр эмеспиз деп эсептешти туземдерди чакыруу жөнүндөгү имишти кимдир бирөө калп эле оюнан чыгарып айтып койсо керек деп болжошту орустун карамагына өтөрдө ак падышалардын бири кыргыздарды эч качан аскерге албайбыз деп убада бергенин мен абышкалардан уккам муну кыргыздын баары билет Maydandağı asker ve çakırı gönlünde o algaşkın malumat boluşlarına cumhurçu qatarında yemez, saldat qatarında alışatık en degen imiş türünde tarqadı. Bu imiş kırgızlar da koptan durdu, sanar kattı, bir o kadar iş yok. Ankeni Akpadişanın kırgızlar saldatka alınbay degen cazı cüzünde uvadası barekenin bilişçü. Bu imiş tarqağın son pişpek oyozu çavarman civerip boluşlar da özüne çakırdı. пишпектен қайтып келишкен соң болуштар қырғыздарды солдат катарына эмес соғышу жатқан аскерлердің қандайды бір басқа мұқтаждықтары үшін чакырат деп түшүндүрүштү Қырғыздар болсо соғышу жатқан аскерге чакырышкан соң әлбетте салдаттық қызмат қалышат деп ойлашты да кыргыздардын бу пикири орыстар, мына емі аскердік милдет өтөөгө сілерге да кезек келді деп айтышкан соң ого бетер бекемделди Toğu arasındağı boluşlardın ardak duak sakalları menen manapların çoğundurduğun eçkimisi çakırı alıp bu maselenin cüncayın çündürgüdü. O yozda, da, tokmoktun pristavı da, palise başsı da, calangana boluştardı çakırıp sülöşüp duruştu. Bir o boluşlarga kırgızlar işenişpedi. Boluşlar çoğundurduğun atınan cumuşuluka civerle turgan cigitlerin tizmesini tüzüp, bütün çıkarıp beri talap kılıştı. бу Bu буйрукту кыргыздар губернатордон тартып старчынга чейинки жергиликтүү атқан минерлер улуктарга жагынып кошомат кылып бизден аскердик милдет өтөөнү каалайбыз деген бүтүм чыгартып алгысы келип жатышат деп түшүнүштү мындай ишеним үчүн негиз бар эле анткени караколдун оезу өткөн жылы бир нече киши аракеттенип аткан аскерге ыктыярдуу түрдө барууну каалайт деген бүтүм чыгарууну талап кылганы кыргыздарга белгилүү болчу чындыгында ар бир болуштан бир нече кишиден жөн эле дайындап коюшкан мен өзім өткөн жылы тырмакчанын ичинде ыктыярдуулар аскерге баратышканда токмокто болчумун алар менен сүйлөшүп калгам алар өз эрки менен эмес чоңдордун талабы боюнча кетишкен ошондон улам мен өзүмдү аскердик кызмат жөнүндө кам көрүү жергиликтүү чоңдордун кылыгы болуш керек деген ойго келдим аскердик милдеттин ордуна салык төлөгөнбүз бизден бүтүм талап кылуу биздин чакырык чын эле ыктыярдуу экен жергиликтүү чоңдордун демилгеси менен чыгыптыр ошондуктан биздин баш тартууга укугубуз бар экен эгер бизден катуу талап кылып атышса бул жергиликтүү чоңдордун улуктарга жагынганы деген оюбузду ого бетер бекемдеди ар бир болушта күн сайын аскер жумушуна алына турган жигиттердин жыйыны болуп турду ал жыйындарда жаштардын аскерге баргысы келбегени жана Қытайға качып кетмек болгону айгинеленди болуштук кызматкерлер жана манаптардың катышуусу менен да нечен жолы топ болды. манаптар бул чакырык жергілікті чоңдордун демилгесинен улам чыккан иш деп эсептешсе да администрациядан коркконунон анын талабын аткарууга аракеттенди бирок жаштар буга таптакыр каршы чыгышты полиция башчысы меншиков бүтүм чыгартып тизме түздүрүш үчүн болуштук кызматкерлерди теке айынын аягында жумгалдагы казыналык мектепке чакыртты бирок жаштар силер бизди солдатка өткөрүп бергени баратасыңар деп элүүбашылардын бир тобун көзөмөлгө алып жыйынга жибербей коюшту айрымдарынын мөөрлөрүн тартып алышты ар бир болуштун өз, -өз жыйынында жаштар аскерге барбайбыз деп баталашканын мен уккам бирок бир нече болуштун жалпы жыйыны да жалпы баталашуу да болгон эмес албетте ар бир болуштагылар кошуна болуштарда эмне болуп атканын жакшы билишкени мага белгилүү биздин болуштарда орус катчылар иштерин айтууну унутуп коюпмун ошол катчыларда кыргыздарды жумушчулукка эмес солдатка алышат деген имишти ырасташты эмне үчүн антиш билбейм жөн кыргыздарды шылдыңдаш үчүн эмес го деп ойлойм эч ким курал жарак жасаган эмес жана тоо арасындагы болуштарда көтөрүлүш жөнүндө кеп болгон эмес жаштар кытайга качып кетүүгө гана умтулушкан ошентип бүтүм чыгарылбай калган оездун милдетин аткаруучу рымшевич болуштарды башоонанын бешинде бишкекке чакырды алтысы күнү кечинде алар менен сүйлөшүп эки күндүн ичинде бүтүм чыгарып тизме түзүп өз колуна тапшырууну талап кылды жетисинде тоо арасындагы болуштардын жана атаке менен сарбагыштын ардактуу аксакалдары кызматкерлери бүт бойдон оезго чакырылды бардыгы үч жүз киши болуп оездук башкарманын короосуна кирдик бизге ояз путинцев өзү чыгып келди биз ага жаштардын аскерге баруға макул болбой атканын айттық. чогуу келгендердин атынан ойоз менен үчөөбүз сүйлөштүк атап айтканда шабдан уулу самүдүн сарбағыш болушу элебес уулу курман курманкожо болушу жана мен жазма котормочу сыдык уулу абдыкерим тилмеш болуп берди Ояз Путинсов бизге кызматын өткөргөнүн ошондуктан биз эми жаңы оез рымшевич менен сүйлөшүүбүз керек экенин а өзү болсо кетип атканына байланыштуу арашанга оорукчандар үчүн имарат куруп берүүбүздү өтүнөрүн айтты биз дароо эле бардык болуштардагы ар бир түтүндөн отуз беруге жыйнап берүүгө макулдугубузду билдирдик биз путинцев менен сүйлөшүп атканда рымшевич да кеңсесинен чыгып келди биз ага да жаштардын бүтүм чыгарып тизме түзүүгө моюн сунбай атышканын айтып аскер чакыруусун өтіндік. муну биз путинцевтин көзүнчө айттык жана путинцевдин өзүнөн да аскер чакыруусун сурандык баш уонанын биринде экисинде жана үчүндө ат алыш үчүн келген меншиковго да аскер чакыруу жөнүндө өтүнүч менен кайрылганбыз Мешков бизге бишкекке барып ойозға билдирем деп жооп қайтарған. жетиси күнү біз ойоз менен сүйлөшүүгө аракеттенген учурда алда бар болчу бирок рымшевич биз менен сүйлөшпөй эле шарт бурулуп кетип калды ушундан улам биз өз өзүбүздү алда качан бышып жетилген жумушчуларды чакыруу жөнүндөгү маселени чечиш үчүн эмес эле арашанда оорукчандар үчүн путинцев атындагы имаратты курууга акча жыйнаш үчүн чакырышкан экен деп ойлоп калдык канат түрмөдө төрт айга жакын жатты анын бийик даражалуу генерал губернатор курапаткин менен жүз көрүшүп болгон чындыкты жашырбай айтып берип өз керт башында үркіп кеткен елге да кешірім суроо жөніндегі талауы, жүзөгө ашпай қалды. Ұлық сүйлөшкісі келбеген соң эч кандай кечирим болбой турганы көрөр күн ичер суусу түгөнүп баратқаны айдан ачык эле канаттын өлгүсү келбеди мейли түр, түрмөдө болсун мейли сүргүндө болсун башына кандай күн түшсө да жарык дүйнөдө да, кылдырап жашай бергиси келди Өтіп кеткен 60 жылдық өмірі бүт бойдон бейиш сияқтанып сезіліп, аны баштан аяқ рахаттану менен ескеріп шықты Ақырында есіне өзі жақында эле сапарға келбес сапарга қайраттуу қария қойке аман қойке уулу түшті эми ойлосо ошондо таш боордук кылып эле койгон экен а кишинин ошондогу эрдигине канат эми чындап таң калды арбагына таазим кылып багыштап куран окуп Мойнындағы аманаттан кутулса да жеңилденбей бул жалган дүйнөдө кандайдыр бир чоң өктөөсү калып аткансыган сезім жүрегін өйүй берди